Дарюша, сен орыссың бе? Мен қырғызша емін. Емнеге қырғызсың? Мен қырғызчым. Өзүңөр деле ойлосоңор кыргыз болуп туруп анан кыргызча билбей жатсаң кандай болуп калат? Орус болуп мен кыргызча сүйлөп атам. Dedi, sakalım yancı, oylanıp dalayga. Yaşa öz pencerenin çapalak, Жақшы көргөн тамагы, шакарап, андай сулуу жок экен жерде дайдада. Жыланын тапкандыкты тапалак. Керанын жапалак. Шакара, жок экен жерде дайдада. Жыланын тапкандыкты тапалак. Жапалак мı? Götüne şapalak. Ramazan, 12 aydır bir girgen Orozon kolgusun baykecan, adır ay dolurdum, ayağın başına ay kadarbay, uşuluğuna iskeldik, Ramazan ay saktıp, uşuluğuna ay saktıp, Ramazan bizden başlalı, akbar tereke, uşuluğuna bereke, bursaklaçı, ay ceke, ülüneke, başı çeke, asara sarıla, kaysa badaleke, bata cin, koymuşsun min, üyüm bolsa 5-6, özüm bolsa aman. Ay молодцы, жарайсыңар ишке. Кандай? Жақсы. Каяктан болосуң? Маяқта бол. Каяктан келгенсиң негизи? Тақтағыл. Токтогул. Кечеги бир орус бала кимиң болот? Меники бір чишке болады. Бешкең болобу? Азыр кайга кетип атасың? Жаққа үйге. Үйгө? Канча жаштасың сен? 13-те. 13-те? Орусунбу, кыргызсыңбы? Қырғызмын. Кандайча кыргызсың? Орусуң го сен? Толик каякта? Ким? Вайси. Каяка кетип атасың? Учительский дачаға. Неге? Байкеме. Байкеме? Кайсы байкең? Дәттөлі. Дәттөлі? Ооба. Сен өзүң коркпой атасыңбы? Ооба. Канча жаштасың? 8. 8-де мектепте окуйсуңбу? Ооба. Не мектепке барып анын? Бүгін выходной. Как это выходной? Бүгүн средагы. Бүгүн не? Бүгүн не? Айтпағайын. Нарын шаарындагы Владимир Чкалов атындагы орто мектебинде орус улутундагы Татьяна Александровна орто мектептерде балдарга орус тилинен сабак берет. Бирок жалаң кыргыз тилинде сүйлөгөн Татьянече негизи эле жан дүйнөсү ырга, чыгармачылыкка жакын. Ар бир сабакты берилип өтөт. Классы орус багытында болгондуктан балдарга тил үйрөтүү максатында сабакты орусча өтөт. Они всегда мне контролируют. Я им говорю, я по-киргизски не знаю. Они ходят за мной шпионят и говорят, а мы слышали, а вы теперь говорите. Татьяна Александровна Чкалов орто мектебинде иштеп келе жатканына 40 жылдын жүзү болду. Өткөн кылымдын 41-жылдары Москвадан апасы ат башыга мугалим болуп келген. Ошондон тарта Нарындын бийик тоолорунун койнуна чоңоюп, ушул жерден агарып көгөргөн Татьяна айымды балдары Москвага алып кетебиз деп келгенден ал жакка барып, бирок ал жактан жашоого көнө албастыгына көзү жетип кайтып келген. Мындай улуу киши адамды сыйлайт деген немелери жок. Аяктан көпүндай иштерге мамиле жасабайт да. Жадаган бир подъездде жашаган адамдар бири-бирин тааныбайт. Адам эми ойломуш, мен аяка кетип калсам, жанымда киши жок, мен кетип күтүп калам. Аякта 12-этажда уяп берген балдарчы. Анан деген үндү уксагар ойлой бергиле, баягы жегер 12-этажга отуруп улуу атат деп кетем. Аяка күнө албайт болушум керек. Остались. Татьяна айымды Москвада кетет деген уккан анын кесиптештери дагы кошо кайгырган. Анткени анын мектепке саналаштарынын арасында өзгөчө орду бар дешет мугалимдер. Анан мен дагы өзүм былтыр келин алганда, Танжа больницада жаткан, жүрөгү ооруп,
жарыйга сөйлөйсүз да. Анын атайын барып машина менен Тәнже менин келиниме жол салып бергиз, сиз ырым кылып атам деп, Тәнжени больницадан чыгарып келип, келиниме жол салдыргам да. Нардын кичинекей Нардында деле Тәнжени тааныбаган киши жок. Тәнженин катышкысы келген кишилер андан көп. Куда мына Тәнжи биякта бизде өкүлата кыргыз үй бүлөгү. Татьяна эже кесиптештер арасында мындай кадыр баркты, ынтымактын башаты алыш катышта дейт. Биз деле көнүп алдык, үйдөн деле жолдошум экөөбүз бир-эки күн бирөө кирбей калса эле. Мен негизи өзүм аябай жакшы көрөм, тамак жасаган. Үйдө түрлөп, артынча 60 күнү, демаш күнү мен үйдө болгондо такыр эритпейм. Керек болсо 5 жол тамак жасайм, керек болсо түрлөп улам тамак жасайм. Бирдеме жасаган жолдошум экөөбүз. Баланчаны көптөн бери көрүлөпбүз. Тиги больницага жап чыкпады. Кой чакырып коелу, кой больницага барып коелу. Кой базарда бир подружкалар бар эле, аларга бир тамак жеткирип коелу, алардын курсагы ачып үмүт атат деп. Ошон бар мага дем берет да. Ошо эл менен катышкан мага дем берет. Татьяна айым үчүн адамдардын улуту же дини боюнча айырмаланбайт. Кайсыл динде болбосун, кайсыл улут болбосун, адамдык бийик сапаттарга ээ болсо дейт. Себеби же акчаны орусча санайсызбы, же кыргызча санайсызбы, без разницы орусча, кыргызча. Ойлонгондо деле, бирдеме жасаганда деле элдер байкап калат. Эже бирдеме жасап эмганда бисмилла деп айтат экенсиз деп, мен чындыгында эле эртең турганда үйдөн чыгып баратканда деле ошо бисмилла деп эме кылам. Анан орусча Кудай, анан кыргызча для меня бир эле Кудай бар да. Улут аралык мамилени чыңдоодо алыш катыш кесиптештеринин тилеги. Анткени жамандык жакшылыктарда кошумча кошуп, баштарын бириктирип, дасторкон үстүндө сырдашып отурушат. Жумуш боюнча таанышыштарда да ушул жерде жазылып, кайрадан эле иш ыргагында болобуз дешет мугалимдер. Чырылдаган иштин да чатышы бар. Чындыктын да чыгышы батышы бар. Чытырмандын Кудайы пилел эмес, чымындын да жашоого акысы бар. Сайдын да баштаган башаты бар, саяпкердин да сактаган такасы бар. Өрөөндөгү кенедей өзөндүн да өз тилинде чардаган бакасы бар. Кыргызмын дейсиң ма, кыйшактап бийлеп туруп. Кыргызмын дейсиң ма, тамекеңдин түтүнүн үйлөп туруп. Кыргызмын дейсиң ма, кыргызча араң сүйлөп туруп. Кыргыз эмес, кыргызды жыдаткандар, кылым кезген тарыхын унуткандар. Кыргыз эмес, кыйшайтып калпак кийгендер. Калкынын каада салтын куруткандар. Бөрк ал десе башынан гана алышкан. Бөдөнөдөй бөжөмдөп жан багышкан. Эне тилин унутуп мансап үчүн, канчалар маңгуртка айланышкан. Эмоция аябай взрывательный эле болду, чын айткандачы. Кыргыз элимге эле рахмат болуп атат. Наверное, из-за этого я только победил. За то, что мой кыргызский народ меня поддерживал. Меня здесь год не было. Я вернулся на родину, я показал свой класс. Ошо кыргыз элиге эле рахмат болуп атат. Всем мамам, всем спасибо большое, потому что вот такие джигиты есть, которые, это самое главное, посвящать нашим матерям. Они, на самом деле, они очень много терпят. Вот. Спасибо большое тренерам таким, которые воспитывают, таких как мы. Всем братьям, которые рядом поддерживают в каждую тяжелую секунду. Они рядом. Чон рахмат айтотам, да? Очень приятно, на самом деле. Как вы оцениваете соперников? Соперника очень хороший, терпеливый, с характером, на самом деле, с характером пацан. Он молодец. Чынды аябай терпеливый бала экен. Мен эптеп Кыргызстандын классыны көргөстүм да. Негизичи биринчи алар келгенде айтканда, биз эми чын айтканда Дагестанды күчтүү балдар деп айтат да. Бүт любой организацияда Дагестандын балдары күчтүү. Биздин кыргыз балдарды билбейт да. Биздин кыргыз балдар аябай күчтүү. Биз тоодо жүрөбүз. Алар биздин жерге келип бизди утабыз дейт да. Андай болбойт го. Потому что кыргыздар чынле аябай күчтүү балдар. Мага көп балдар айтат. Жинди кыргыз депчи. Эми ушинтип чыгып, инките чынде жинди кыргыз деп айттым да. Өз атымды чыгарам да. Ошо рахмат. Дарюша, сен оруссуңбу? Мен кыргызча эмес. Эмнеге кыргызсың? Мен